Ассалому алейкум, Ош кабардын көрүүчүлөрү, биздин катталуучулар жана ошондой эле жылкы сүйүүчүлөр, саяпкерлер, чабандоздор! Биз бүгүн Кара Суу районуна караштуу Папан айылдык аймагынан салам айтабыз. Экраныңыздарда көрүп турган красавчик ат жекшенден сатылат экен. Сиздерге маалымат сурап, жеткирип өткөнү келдик. Бизден алыстабаңыздар, лайк басып коюңуздар, туугандар. Ар бир жигитке ушундай аттарды миниш насип кылсын. Жекшен, ассалому алейкум! Алейкум ассалам. Ден соолук жакшы, иштер жакшыбы, Жекшен? Сизби? Кайрадан эле чыгарылыш, зор чыгарылыш болот окшойт. Аттын зору келиптир, буюрса. Келди, кандайчы? Иштер жакшыбы? Жакшы, өзүңүз тынчсызбы? Темир көкпү бул, карабы, жаныбар? Красавчик экен, кара көк. Бул канча жаштагы ат чыгат? 3 жашар, ака. Бышты, жашы жаш экен, а? Жашы жаш. Өткөндө бир капитан деп, эмне деп чыгардык эле? Жок, мына капитан, комиссар. Комиссар, кетти, капитан даярдап атам дедиң эле. Ооба. Капитан ушул демек. 3 жашар. 3 жашар, бышты, жашы боюнча. Бул, ака, бир аксакал адамдыкы. Ушул жерде туулуп, баягы дыйкан адамдыкы, ушул жерде өзү өстүрөт, бээлери бар. Ак боз бээнин баласы, ака, кыргыз жылкынын. Ак боз бээ, кыргыз жылкынын баласы. Атасы Россия, ака. Атасы орус жылкысы. Ушундай токтотсоң, мүчөлөрүн бери тартып алайлы. Демек, баягындай аргын. Аргын. Курама темир курч болот дегендей. Ооба, ошондой, ака. Атасы орус жылкысы. Ушул жерде туулуп өскөн, эми кандай десек, муну көр. Кыргыз жылкы деп карабай эмес да. Аргын. Аргын, ушул жерде өстүргөн өздөрү. Капитан дедиң каймана атын. Капитан. Туяктары таза, буту, колу. Үстүлөрүн көрөлү, мынакей, туугандар. Эми бул бою боюнча канча чыгат, капитан? Бой, ака, таза 70ке өлчөп алат. 1,70ке өлчөп алат алган адам. Ооба, каалагандай метр, евро, любой менен, ака. Каалагандай эле өлчөп алат. Мына кабактарыны, турушу сүрөт экен жаныбар. Турушу сүрөт, ака, жакшы кылып тартың. Просто этсеңиз да, кыйнабай эле. Баягындай зардалары да жакшы окшойт, э? Ооба. Мына атты көрүңүздөр, капитан. Жакса байланышасыздар, басыгыны байкаңыздар, мына жеңилдигин өзүңүздөр көрүп турасыздар. Болушунча жакшы чыгарылыш тартуулашка аракет кылабыз сиздерге. Өзүңүздөр көрүп турасыздар. Өзүнүн алып жүрүшүнү. Баягы өзүнү да дерзкий алып жүрөт экен жаныбар, а? Камчыны алып туруп коюң. Тартканча кел. Так, камчыны түшүрүп алдың. Камчыны түшүрүп алдым. Такка качан кагылган эми буга? Така, ака, келгенде кагылды. Келгенде? Ооба. Канча болду эми келгенине? Канчадан бери минип атасың? 2 жумадан бери, ака. 2 жумадан бери. Өзү минилип үйрөтүлгөн беле? Үйрөтүлгөн экен, бир 4 айдан бери туруп калыптыр да. Эттүүрөөк. Эттүүрөөк. Сен дагы кичине кичине минип атасыңбы өзү? Минип атам, ака. Азыраак болсо дагы. Ооба. Колго жоош элеби, тээп тиштебейби? Жок, ака, эч нерсеси. 70ке өлчөп алат алган адам. Бул Аркаларынан- улак эме көрө элек ондо. Жок, ака. 3 жашар нерседе эми үйрөтөт. Жакшы тарбияны бериш керек деген эми, а? Азыр тарбия көрүп атат эми. Баягы улак эмелерге салына элек. Жок. Көрсөтүп көрөлү да, зардаларын алып. Тартып көрсөтүп коюп, аркаларын көрсөтүп. Узактан жакындан көргөндөргө деген. Мынакей, көрүңүздөр, туугандар, жеңил желбиген, өзү чоң болгону менен, гигант болгону менен, көңүлүңүздөргө туура келсе, байланышасыздар. Моюн чозгондору дагы жайында экен, а, баягындай чабылган аттай эле го. Болду эми, жаныбарды көп кыйнаштын кереги жок экен. Ооба, этсем бирок да. Эми капитан дедиң, баасын канча коесуң, Жекшен, айтылабы? Айтылат, ака. Капитан да жакшы пулга келди өзү, ака. Жакшы баага келди. Жакшы пулга. Капитандын баасы, ака, жакын эле коем да, талаша турган кылып эле. Талаша турган баа. 8000 доллар. Кеми болот, Кеми. Сүйлөшүүлөр болот. Болот. Номерлериңди айтып өтсөң. 773 менен. +996 773 менен. 02 02 17. 02 02 17 номери менен байланышасыздар, туугандар. Биз чыгарылышты жыйынтыктадык. Саламатта калыңыздар.